Ассалаумағалейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле базары жоқ каналы. Бүгін 13 март 2023 жыл. Мен Соқұлықта жүрем туғандар. Ошол Соқұлық Мира көчөсү 32 даректен бери сатылуучу үй бар экен. Ошол үй жөнүндө силерге маалымат берейин деген биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер туғандар Фрунзе көчөсү жана Мира көчөсүнүн кесилишинде турам. Ушул жерден эле түндүктү карай бир 150 метрде бассаңыздар сатылуучу үй сол тарапта жайгашкан. Анан мынакей бул жерден госрегистр көрүнүп турат. Жеңиш паркы, центрде эле жакын мектеп бар эле жакын болуп калат. Жана бул чоң көчөдөн шаарда карай жүргөн маршрутка, такси, по пути машиналар толтурап бар. Эми мен сатуучуга карай жол алдым. Сиздер лайктан басып, өз оюңуздарды комментарийге жаздырыңыздар. Анан күн сайын Бишкек шаарынан Чүй областынан сатылуучу үйлөр, квартираларды көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып кетиңиздер. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгышта сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйүбүздүн көчө тарабы, эң эле түндүк чек арасы мынакей бул жерден башталат. Бул ойдо жайгашкан, бул жакта бир переулок бар экен. Эң эле түндүк чек арасы, эң эле түштүк чек арасы туугандар. Бул забор бүткөн жерге чейин жалпысынан жердин аянты 9 соттук документтер боюнча кызыл китеп, техпаспорт бары бар экен туугандар. Мира көчөсү 32 дарек. Видеонун башында айткандай мынакей чоң жол жакын. Госрегистр бул жерден көрүнүп турат туугандар. Андан ары колосуна кирип калган маалыматты берейин. Айта кетчү нерсе, көчө тарапта мондай помещение буга чейин магазин катары колдонулган. Ички тарабында полкалары бары даяр экен. Азыркы учурда үй ээлери бул жерде сатууга адам жок болгондо байланыштуу магазинди жаап койгонбуз дейт. Бирок полкалары даяр. Кимден ким алса колдонсоңуздар болот. Бул мынакей үйүбүздүн короосу. Жана айткандай жердин аянты 9 сотук. Бул жерде 3-4 машина жаткандай жер. Анан бул жакта узун туурасы оңго 8 болгон жаңы эле салынган үй. Толук түрдө бышкан кирпич менен бүтүрүлгөн, сейсма пояс колоналары коюлуп тур. Жана бул жакта узун туурасы 8ге 8 болгон. Азыркы учурда үй ээлери жашаган үй туугандар. Так. Эң эле мынакей түндүк чек арасы бул жерге чейин, жана бул жакта деле бир 2,5-3 метрдей жер бар. Бул жаңы салынган үйдүн түштүк тарабы жана фундаменти көрүп турасыздар. Көрүп турасыздар бийикте, жана жердин түбүнө деле бир аз кирген дейт. Андан ары бул азыркы учурда эзлер жашаган үйдүн батыш тарабы, навес. Так. Андан ары бул жакта тапчан, очокана. Бул жакта бир сарай. Ушундай экен бул жагы мынакей туугандар. Андан ары азыр биринчи бул жаңы салынган үйдү көргөзөйүн да, андан соң азыркы учурда үй ээлери жашаган үйдүн ички тарабын сиздерге көргөзөм. Так. Мынакей бул жаңы салынган үйдүн түндүк тарабынан көрүнүшү. Эң эле батыш чек арасы бул жерге чейин, жана бул жерде дагы бир времянкага куюлган фундамент. Так. Мынакей бул жаңы үйдүн кире бериши. Киргенде эле оң тарапта душ ванна үчүн, жана бул жакта отопление котел үчүн окшойт. 2 эшик бар экен. Мынакей. Ушундай туугандар. Батыш тараптан, түштүк тараптан терезелердин жайлары калтырылган. Сейсма пояс колоналары коюлуп, арматуралар устаган мынакей туугандар. Бул жаңы салынган үйгө. Эми бул жактагы үйдүн ички тарабын көргөзөйүн сиздерге. Мынакей сатылуучу үйдүн кире бериши туугандар. Бул жерден оң карай көрсөк, мынакей бир бөлмө, тамактануучу бөлмө жана кухня. Көрүп кухонный мебелдер. Түштүк тараптан терезе туугандар. Андан ары бул жакта мынакей бир бөлмө, оң тарафта мынакей мондай зал туугандар. Түштүк тараптан терезелер орнотулган, полдор жыгачтан болгон пол. Интернет деле бар экен үйдө туугандар, жана бул жерде мынакей бир спальня бөлмө жайгашкан.
дагы эмне маалыматы? Так, электр энергиясы, суу баары бар экен. Баасы бул үйдүн туугандар $45,000 сурап атыптыр, үй ээлери. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери менен экранга телдеп калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүү болот туугандар. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгышка чейин туугандар, саламатта калыңыздар.